Кыргызстанда бейшемби күнү акы төлөп унаа айнегин күңүрттөө жөнүндө мыйзамга кол коюлду. Дүйнөлүк практиканын анализи көрсөткөндөй, унаалардын терезелерин караңгылатуу АКШ, Япония, Кытай жана башка ушул сыяктуу өлкөлөрдө колдонулат. Бул мыйзамдын тегерегинде кызуу талкуу башталганы кыргызстандыктардын оюн билип көрдүк. Башка өлкөлөрдө бар, ушундай бул жайында ысык болгондо тонировка жардам берет машинеде. Кондиционер күйүп алып айдаса болот. И ошол мен зам за тонировка. Мүмкүн эмеге бюджетке чөр. Да, по-моему, неправильно. Зачем это? Кто хочет, тот закрывает. Караңгыда тем более көрүнбөйт. Жанагы авария сүзгөндүн бары ошондон да жакшы көрүнбөйт. Алдыңкысын бекер эле, арткысы болсо болот. Астын бекер эле, кереги жок. Мен ошентип ойлойм да. А экономикалык жагын карагандачы? Бул мамлекетке балким жакшы. А, жана пайда чөт дегендей кылып атышабы, э? Эмне маңызы караганда, может андай кылса да болот. Коомчулук мыйзамдын экономикага пайда алып келгенин кубатташат, бирок алардын дээрлик көпчүлүк бөлүгү автокырсык көбөйүшү мүмкүн деп кооптонушат. Буга жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын төмөндөгүдөй жообу даяр. Бузуу протоколдорун түзүшкөн, мүмкүндө дагы ошол тонировка боюнча иштерди алып барып жатат. Мына кечээ президентибиз мыйзамга кол койду. Жанакы тонировкага караңгылатууга уруксат берүү жөнүндө. Эртеңки бул азыркы учурда бул мыйзамдын шайкеш келтирүү боюнча комиссиянын карамынан иштер жүргүзүлүп жатат. Бул караңгылатууга уруксат бергенден кийин дагы жана мыйзамсыз караңгылатылган транспорт каражаттарына дагы биздин кызматкер тарабынан күчөтүлгөн иштер жүргүзүлөт. Аталган мыйзамдын демилгечиси экономика жана коммерция министрлиги. Ага ылайык физикалык жактар унааларынын терезелерин 80 000 сомго караңгылатса болот. Ал эми юридикалык жактарга 100 000 сом болсо, резиденттер 120 000 деп белгиленген. Караңгылатуу укугу бир жылга унаа мамлекеттик ишканасы тарабынан берилет. Бул карчек системасы аркылуу болот. Унаа мамлекеттик ишканасы аркылуу берилейин деп турат. Ошол система ишке киргизилип, ошол жерде баягы коомдук көзөмөл катарында дагы бул баягы мыйзамсыз караңгылатуу болгондуктан ошону анан ала турган талаптардын бири бул баягы мүлккө автотранспорттукка төлөнгөн салык болуш керек, төлөнгөн карзы болбош керек жана жанагы коопсуздук шаар долбоорунун системасынын алкагындагы келип түшкөн айыппулдардын баардыгы төлөнгөнү болуш керек. Бул мыйзам тартип бузуу кылмыштуулуктун санын азайтуу менен бирге бюджетке түшчү акча каражатынын көлөмүн көбөйтүү болуп саналат. Мыйзамдын максаты транспорт каражаттарынын ээлерине акы төлөнүү үчүн негизде транспорт каражаттарынын алдыңкы айнектерин күңүрттөө мыйзамдуу түрдө уруксат алууга мүмкүнчүлүгүн берүүнү көздөйт. Айзагам Шибекова, Нуртан Сергеев, Пирамида.